Эсенгул Ибраев. Тилим менен улутмун. Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, зоок үчүн келгеним жок бу жерге. Соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажо бар бир элде. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик. Кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журттун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгын алар күйүп, суугуна тоңалбайт. Эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып күпүлдөгөн, эч убакта ата журттун анык уулу боло албайт. Бул чындыкты тилин таңган тил азарлар, динин таңган дин азарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курумшудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Анан муну билип ал: адам түгүл, айбандын да тили бар. Жана да бир кызык кеп, айтканыма далил болор бышык кеп. Аф десе күчүк деп, мио десе түшүнөбүз мышык деп. Койдо мә бар, уйда мөө бар атүгүл. Тилибизди биз билбесек, кандай болот катүгүн? Суур деле таш тээлек аң кушум, а сен кыргыз байкушум. Өз тилиңди жерирсең, айтчы анда, эй, ким болосуң деги сен? Маңкурттарды көрүп туруп, маңкурттукка кыялбайм. Кыргыз десе сыймыктанам, кыргыз десе уялбайм. Кыргыз тилин билбегенде, кыргыз десе ынанбайм. Көңүлүмдө жай таптырбас бушман бар. Бул шумдукту укпаган бар, уккан бар. Өз тилине өзү каршы чыккан бар. Өзөк өрттөп өздөн чыккан душман бар. Кыргыз туруп кыргыз боло албаган кийиз жүрөк киргиздерге таң калам. Эне тили гүлдөп жаткан, эне тилде сүйлөп жаткан коңшулардан арданам. Тилибизге кесир кылсак, тирүү туруп жетим кылсак, чоң өкүнүч бар мында. Жууса кетпес күнөө болор соңку келчү урпактардын алдында. Эл ичинде эселек бар, эсер бар, ыймансыз бар жана ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп жанын жеген безер бар. Ушундай бир кесел бар. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген балаңды? Жарды эмес кыргыз тили, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Дегел ошол кыргызмын деп кыргыз үчүн кызмат кылчу адамбы? Жок, калайык, өздөн чыккан сасыткылар, саткындар дейм аларды. Толубайың сындаган тил, Арыстанбек ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргыздалга сүйрөгөн тил, жарды тилби, калайык, жеринчебиз сайраган тил, Жеңи жок ыр кайраган тил, кара чачың канбаган тил, Жаныбектей аксымдарды жарга такап жайлаган тил, Тагай бийден тараган тил, кара мүртөс канбектерди кадамактай кадаган тил, жарды тилби, калайык? Өнбөс доону өндүргөн тил, өжөрдү эпке көндүргөн тил, жаш жүрөктү ийиткен тил, таш жүрөктү жибиткен тил, жарды тилби, калайык? Кылым менен оожалган тил, кыргындардан соо калган тил, Байрон, Бальзак, Шекспирди бал татытып оодарган тил, жарды тилби, калайык? Пушкин, Тутчеев, Эсенинди, Толстойду, Карамзинди кыргыздарча сүйлөткөн тил, кызгалдактай гүлдөткөн тил, жарды тилби, калайык? Кеп атасын барктаган тил, кесер башты сактаган тил, эрди кундан куткарткан тил, эгешкенди жумшарткан тил, кан төгүүнү токтоткон тил, касташкандар достошкон тил, жарды тилби, калайык? Санап санап кетем эргип, сан ойлорго жетем эргип. Ушул тилди жарды тилдеш, ары жагы келе соолук, бери жагы текеберлик. Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем. Түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем. Кыргыз тили сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Улутуңдун уулу болуп, улайым десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай, өссүн десең тукумум, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Басмырланып башка тилге жыйындарда сүйлөнбөсө, аймагында жашаган эл аздап-аздап үйрөнбөсө, көчө тилдин деңгээлинен көтөрүлбөйт тилибиз, тил өспөсө кантип өсөт дилибиз? Анан муну билиңиз, токтом токуп салуу менен, буйрук кабыл алуу менен өспөйт тилиң, калың журт. Кан жанымдан кайнап чыккан заарымды ук. Атың кыргыз, затың башка, өзүң кыргыз, сөзүң башка, диниң кыргыз, тилиң башка болуп калсын дебесең, жыйындарда, курултайда, чогулушта, жолугушта ажооң баштап, кожоң коштоп, өз тилиңде сүйлөбөйсүң неге сен? Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын жаш арчадай бүрдөсүн. Ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын, бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча, ата журттун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиндей жетсин колу жылдызга, бул чындыкты өз да жат да угушсун. Эне тилим, энем, элим, уюткум, тунук болсом тилим менен тунукмун, улук болсом тилим менен улукмун, улут болсом тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктар, паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун.